Бакай банкты көрөбүз. Бул жерде 99 тыйындан болуп атат. Бакай банк, рубль, мына көрүңүздөр. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.5 экен. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы саламатсыздарбы? Бүгүн 14 август 2026, Бишкек. Мындай Оптима банк, банктарды билип беребиз. Курс валют Бишкек шаары, Дордой базарынан. Биз менен болуп, каналды колдоп, бирден лайк басып көрүп туруңуздар, ар дайым көрсөтөбүз. Рубль бирок түшүп кетти. Банкты көрсөтөбүз, курс кандай болуп атат. 87 сом 30 тыйын экен, евро 100 сом, рубль 1.02, сатуу 1.08. Бул жерде Финка банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.3, рубль 1 сом, сатылышы 1.08 тыйын, тенге 0.17 тыйын. Кредодо доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.3, рубль 1.02, сатуу 1.07. Тима банк, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.5, рубль 1.02. Эгерде рубль болсо, 1.02ден албайт экен бул жерде. Башка банктарда 0.93 тыйын, 95 тыйын болуп атат го, ошолор алат экен. Кирип сурап көрдүм, туугандар. Мисалы, мынакей Бакай банк. Бакай банкта 99 тыйын рубль. Бул жерде алат. Бул М банк. М банкта дагы 0.93 тыйын болуп атат. 1000 рублуңуз 930 сом. Бул жерде дагы алат.